туура баамдадыңыз. Президент Садыр Жапаров эл менен бирге кадимки учак менен эч кандай комфорт, люксу жок эле Жалал-Абадка учту. Өлкө башчы менен бирге бир самолетто учам деп эч ким күтпөсө керек. Жумуш башталды. Президент Садыр Жапаров дароо сот адилеттик үйүнө келди. Мындай имараттын экинчиси Жалал-Абад шаарында пайдаланууга берилди. Бирге жазап, бирге сабак, мына ушундай накыл кепти уран кылып Жалал-Абад шаарындагы сот адилеттүүлүк үйү ачылып отурат. Сот тармагындагы кызматтар бириктирилип, бардыгы ушул имараттын ичинде кызмат кылып, бардыгы санариптик жабдыктар менен жабдылган. Жаңы сот адилеттиги үйүндө 7 орган жайгашкан. Алар Жалал-Абад облустук, Жалал-Абад шаардык, Жалал-Абад облусунун административдик соттору. Мындан тышкары, жогорку сотко караштуу сот департаментинин, Жалал-Абад облустук башкармалыгы жана анын кызматтык бөлүмдөрү бар. 7 органды бир имаратка жайгаштыруу эң ириде эл үчүн ыңгайлуу болсо, дагы бир жакшы жагы бул бюджетке үнөмдүү келет. Бул имаратта орун алган сот органдары үчүн курьердик чыгымдар жоюлуп, бюджет каражаты үнөмдөлсө, жалпы жарандар үчүн бирдиктүү терезе принцибиндеги жагымдуу шарт түзүлдү. Ошентип, орто эсеп менен алганда бул тушоосу кесилип жаткан жайга бир күндө 350-400 жаран кирип, өтүнүч арыздарын канааттандырып чыгуусу күтүлүүдө. Азыр бул жаңы имаратка сот тутумунун кызматкерлери келип жайгашышкан, биз бир бөлүмүнө кирип кызыгып көрдүк. Жарандар бөлгөндө бизге азыр электрондуу чип менен катталып, платочка аркылуу ар бирибизге жарандарга ыңгайлашып калдык. Бул ушул ай системасы. Ушул система менен иштейт э? Биз ай системасы менен келген иштерди ушул жактан биз жөнгө салабыз. Иштерге бөлүштүрүү. Сиздер жана кезекке тургузуп, ушундайбы? Бизге келип түшкөн иштерди ушул жактан судьяларга бөлүштүрүү процесси, дайындоо бардыгы ушул система аркылуу ай. Бардыгы алдын ала тизилет. Ушул жерде болот бардыгы. Бул жерде Элестетиңиз, нечиндеген жылдар бою жарандар бир документ алыш үчүн ары-бери чуркап, уара чегип келишкен, эми бардыгы жөнөкөйлөштүрүлүп жатканын сот ардагерлери дагы кубаттап жатышат. Мурда кандай, бир жерден эки жерге почта менен канча расход, канча баягы жеткиз, почтаны жөнөтүп, убакытта үнөмдөрөт. Бирде азыр мына бир имарат болгондон кийин биз ачып, документ табарып, баягы бир-бирине жиберип, кабыл алып эмне деген аябай мындай жөнөкөйлөштүрүп болгон атта кол менен эле колго мындай аппаратты берип демек бул сот адилеттүү күнү ачылып аткан жакшы нерсе аябай жакшы нерсе азыркы чуркагы биздин эле туура келген нерсе бул баардыгы жакшы сот системасынын ачык айкындуулугун камсыздоо бул соңку жылдары жүргүзүлүп жаткан реформанын башкы артыкчылыгы дал ушундан улам жакында бардык аймактарда сот адилеттик үйлөрү ачылып мыйзамдуулукту камсыздоого өбөлгө болот Мындан ары президент Садыр Жапаров Ош шаарына бет алды. Дээрлик 1,5 сааттык убакыттан соң өлкө башчынын кортежи ордолу Ош шаарына келди. Өлкө башчынын Ош шаарына келеримден мына ушул жерге бет алганы жөн жерден эмес, анткени президенттин аймактагы таза суу маселесин жөнгө салуу тапшырмасы бар болчу. Скважиналардын суусу келет. Бул болсо шаарда централдык эме барбы? Трасса. Ошондон кирип туруп Азыр бул жакта суу топтоочу жайдын курулушу кызуу жүрүп жатат. Анын көлөмү 6000 куб метрди түзөт. Резервуар пайдаланууга берилсе, шаардыктар таптаза суудан иче баштайт деген кепилдик бар. 31 августка чейин муну да бүтүп уже эксплуатацияга берибиз. Ага чейин испытаниядан да өтүп. Испытания, 31 чейин испытания. Ичинде үлгүрөсүңөрбү? Үлгүрөбүз. Буга чейин аймакта жамгыр катуу жааганда ичүүчү суунун булганышы, ага кошул ташыл таңкыстык маселеси жаралып келген. Эми мунун баары артта калат. Президент Садыр Жапаров бир айдын ичинде Ош шаарынын тургундарын таза суу менен толук камсыз кылуу маселесин чечүүнү тапшырды. Бул курулуш үндөр Ош шаарындагы борбордук стадиондо нечиндеген жылдардан бери толук оңдоо иштеринин жаңырыгы десек туура болчудай. Анткени 62 жылдан бери жарытарлык жаңыланбай, оңдоп түзөөнү эч ким ойлонгон эмес.
Эми бул стадионго жаңы жашоо берилип жатат. Президент стадиондун сырткы жана ички жасалышын көрүп чыгып, аткарылып жаткан иштерге ыраазы болду көрүнөт. Сын айтып эмес, рахмат жана азамат деп алкады. Жакшы. Жакшы, молодцы. Чындыгында стадиондо алкоого алынчу иштер жасалып жатат. Азия футбол конфедерациясынын талаптарына ылайык футболчулар үчүн кийим алмаштыруучу жайлар жана душ бөлмөлөрү капиталдык оңдоодон өткөрүлөт. Цементтери мурунку эскилерин баары урап калган экен. Ошонун баарын кайрап куруп, бетон менен куюп чыктык. Вот үйдө монолит болот. Анан бул жерде 1000 кубтай бетон кетти баарына, отуруштардын баарына. Анан бул жердин үстүнкү жабылып турган крышасын краст этип ал оңдоо иштерин жүргүздүк. Алмаштык, э? Анан эки жанын эки жак воротасы бар, дарбазасы. Анын баары таш менен бүт капталды, бүт таш, натуралдын таш менен капталды. Жаңы отуруштар болот. Газон бүт баары алмашылат, Кудай берсе. Бул республикалык бюджеттен 40 миллион сом жумшалды. 40 миллион сом берилди республикалык бюджеттен. Ошонун баары бир жак жумшалып атат. Анан кийин 31 августка чейин бул тапшырылат. Курулуучулар тынымы жок эмгектенишүүдө. Алар 11 000 орундукту бардык стандарттарга ылайыктап жасашууда. Азыркы учурда ушул стадиондун ушу орундуктарын оңдоо иштери аябай кызуу жүрүп жаткан экен. Биз да азыр ушул жерде жумушчулар менен барып баарлашып көрөлү. Ассаламу алейкум. Иштери болсун. А бул жерде эмне жумуштар жасалып атат азыр? Азыр ар кыл жумуштар жасалып атат. Бетон, тунгафон. Заливкадан кийин 4 күндөн кийин бетон калыбына келет да кургапчы. 60%, 70% кургагандан анан бетин шлифовка кылабыз да. Ама жылмай ак болот, анан болду уже суу турбайт булгачы. Анан долгосрочный болот да. Президент Садыр Жапаров кошумча каражат бөлүп, жакын арада стадионду толук реконструкциялап бүтүрүүнү тапшырды. Жакында дал ушул жерде эл аралык футбол оюндары өткөрүлүп турмакчы. Мындай шарт спорт ишкуоздорун өзүнө тартып, калаа тургундарын дени сак жашоого үндөйт. Асмандагы тик учак менен президент Садыр Жапаров Ош шаарынан Алай районуна келди. Ийбаса, бул вертолет өзүбүздүн каражатка биринчи жолу сатылып алынганын белгилейбиз. Алайда түштүк батыш бажысынын Эргештам автомобилдик өткөрмө пункту жайгашкан. Кытай менен жетишилген макулдашуунун алкагында бул жакта узундугу 3,4 чакырымды түзгөн 4 тилкелүү жолдун курулушу жүрүп жатат. Чыгара тилкесиндеги жол тоо арала өтөт. Президент тоо үстүнө чыгып, ошол жолду өз көзү менен көрүүнү эп көрдү. Чыкпайбы ошондой, чыгып көрөнчү. Жок, жок, чыгыш кылдык. Чөчөгө мына мот эптеткен мына. Мунун арагында да байыз. Жол өтө турган жерде 1,5 кылым мурда курулган чек ара заставасынын имаратынын урандысы калган. 168 жыл мурда чек ара заставасы жайгашып, ушул бир Кытайдын ошондо эле Кытай менен соода саатык алакасында бир бул жер аябай маанилүү ролду ойногон экен. Бул урандынын бир чети жаңы жолдун салыныш үчүн бузулганы турат. Себеби азыркы шартта жолдун маанилүүлүгү өтө жогору. 1000 жылдан бери тургандар да бар да, 1000 жылдан мурун жоголуп кеткендер да. Кайра жаңырат. Биз салып аткан нерсе дагы 200 жылдан кийин да ушул сыяктуу эле болуп элек тарыхта. Жол менен кошо узундугу 187 метр болгон эстакадалык көпүрөнүн курулушу дагы жүрүүдө. Бул деген Кыргызстандан Кытайга көмүрдү ленталык конвейер аркылуу жеткирүүгө жана өткөрмө пункттагы жүктөмдү бошотууга мүмкүндүк берет. Бунун паласа немеси болсо 24,5 болот ширнасы. Ортосунда болсо баары тең мындай турат болот дейт эмеси көрдүңүз мындай. Баарды ушундай бияктан паласа безопасный полоса деп коет, аяктан болсо 2-2 метрден чыгарат да. Анан эми ушул жактан болсо биз азыр мындай бул немеге чейин Эркештамга чейин ушу салып кетишет буюрса, Эркештамдан деп аякка чейин биз бул уже исследованиясын жүргүздүк жана аныктап, анан азыр болсо проектибизди биз дайындап атабыз да негизи. Азыр мына бул көпүрөнүн өзүңүздөр көргөндөй бул узундугу 187 метр болду.
Şunu biz taraf çağı olsa, bir çağ çağı olsa ne mi? 58, sanan 38 he? Biz taraf çağı 86 metre. Ha 86 metre. Ya 100 metre. Ya 100 metre de. Şu iki tarafı bu. Kakras şu köprü. Bu ne mi oluyor da? Tegi. Granitsanın ortasında durak. Aaa. O köprünün bu beti Kıtay, belki bir. Belki beti bizdeki bu kırasta. Жол менен эстакадалык көпүрөнүн курулушу аяктаса, Кытай менен соода алака эселеп көбөйөт. Ага жараша Иргештам өткөрүү пунктунун мүмкүнчүлүгү дагы жогору болушу абзел. Бул үчүн шарттар уагында түзүлбөсө, кийин тоскоолдук жаратылышы турган кеп. Азыртадан көрүлбөй жаткан чаралар үчүн жетекчилер өлкө башчыдан тил укту. Эмне тоскоол? Жумушчуларга удобство түзүп алган, айтып сен. Эмне тоскоол? Акчаң жокпу? Жошо кылганга эмне мишай деп отурат болсо, акча жок. Каражат жок. Коропуска келгенде биз эле барбыз. Тандоо. Торбуз. Мен ошол жерде идик. Протокол болчу. 1 саатта 25 акча унаны тели. Деп кагазда көрсөтүп. Бирок фактически 1 саатта эшик ачылып, жабылып, кызмат чектүү 12 мың алмыштым. Фактически мүмкүнчү. Анын не кылыш керек? Муну дагы бир түзүш керек па, куруш керек па? Американский система. Мунун акчасы 28. 5 августка чейин полностью ушул боюнча, мол боюнча жазып алып, мага немеге сметаны жазып алып туруп кетип, 5 августка чейин мага колман керек. Анан 1 октябрга чейин мунуңду да, мунуңду да ушул бүтүрөсүң. Иргештам оңдоп түзөөдөн өткөн соң анын өткөрүү жөндөмдүүлүгү күнүнө 1000 унаага чейин жогорулайт. Ошондой эле көмүр ташыган жүк ташуучу унаалардан жолду бошотот. Бул күн бокс боюнча дүйнө чемпиондугунда коло медаль тагынган спортчу Мунарбек Сейитбек уулу үчүн өзгөчө күн болду. Президент менен жолугуп, спортто жетишкен ийгиликтер үчүн алкоо сөздөрдү укту. Кыргызстан эгемендүүлүк алган тарыхта биринчи жолу байгелүү орунга жетип отурасың. Бул тарыхый окуя. Биздин Кыргызстан эгемендүүлүккө жеткенде биринчи окуя да бул. Насаат сөзүн айткандан кийин мамлекет башчысы Мунарбек Сейитбек уулуна Ош шаарындагы 2 бөлмөлүү батирдин ачкычын тапшырды. Мындан ары дагы ийгиликтериңе коштой берсин дагы деле. Анан эми силерге атайлап даярдаган белегибиз бар. Батир, 2 комнаталуу батир. Мунарбек Сейитбек уулу эгемен Кыргызстандын тарыхында биринчи жолу дүйнө чемпионатынын медалин жеңип алган. Ал мындай ийгилигинин акыбети кайтып, аны президент өзү баалаганына рахматын айтты. Ал жакта ошо местага жеткен учурда менде өтө баягындай кыжалачылык болбоду. Кудайга шүгүр ошо. Мен тарых жараттым, мен кылдым деген эч андай сезимдер болгон жок. Азыр эми бул жака келип, президентибизден ушу 2 бөлмөлүү квартира алдым. Бундагы тагдыр насипкер. Бул 3-чү орунда эле токтоп калбай, 1-чү орундарга чыгып, мамлекетибиздин гимнин ойнотсо деген ниеттерим бар. Соңку учурда президент баш болуп, мамлекет тарабынан спортчуларга мыкты шарттар түзүлүп жатканы чындык. Өз кезинде бокс федерациясы дагы улуттук курам үчүн ар тараптуу колдоо көрсөтүп жатканын айтты. Өзүндө 23 сентябрда боло турган Азия оюндары болот Кытайда. Ошого улуттук команда жакшы даярданып жатат. Жакшы даярданып, азыркы белдештерге да катышып, Кудай кааласа биз ишенебиз, ошо Азия оюндарында олимпиада оюну боло турган 2024 жылы Парижде ошого жолдонмага биздин боксёрлор да ээ болот деп ошого чоң ишенебиз. Формасын оңдоп түздөп, саатын карап жаткан УКМК төрагасы Камчыбек Ташиев президент Садыр Жапаровду күтүп жатат. Себеби бүгүн атайын кызмат үчүн маанилүү күн. Башкы башкарманын жеке курамы жаңы имараттарды ачуу үчүн тизилди. Мына бул имарат атайын кызматтын Ош шаары жана Ош облусу боюнча башкы башкармалыгынын жаңыланган имараты. Эми алар ушул жерде ишин улантышмакчы. Жалпы канча сатып алдык? Т-79 жылдардан бери жаңыланбай келген имараттын азыркы көрүнүшү мына ушундай. Бардык шарты, жабдыктары каралган, болгону иштеш гана керек. Бүт баштары жаңылышты.
Президент Сатыр Жапаров жаңыланган шарттар аймактык башкармалыктын кызматкерлерине жаңы дем күч берип, алардын ишинин натыйжалуулугун жогорулатууга өлгө болот деген бекем ишенимин билдирди. Мына ошентип улуттук коопсуздук органдарынын, анын ичинде Ош облустук жана Ош шаардык башкармалыктын кызматкерлери, ардагерлери өлкө коопсуздугун бир мүнөт дагы көз жаздында калтырбай, мамлекеттин бүтүндүгүнө шек келтирбей, берген антына бекем туруп, кызматтарын абийирдүүлүк менен аткарып келе жатышат. Ибаса УКМКнын бул имаратынын ичинде жаңы тергөө абагы дагы бар. Ал эми кызматкерлер үчүн деп заманбап спорт комплекси курулган. Албетте бул имаратта кызматкерлер үчүн угатып, машыккан жайы да каралган. Адаттагыдай эле президент Садыр Жапаров Камчыбек Ташиев менен бирге угатып бөлүштү. Bu жерде алсам бир катып жатат. Анан моя калды да, мында. Моя калгандан кийин мына моя жерде. Акыркысында мен көрдүм да моя. Соңку учурларда атайын кызмат төп тамыры менен жаңыланып жатат десек жаңылышпайбыз. Айталы дегенибиз эми аскерлер үчүн мекенге кызмат кылуу гана милдети калды. Анткени алар үчүн айлык маянадан тарта имаратка чейин бардык шарттар түзүлүп берилүүдө. Ош облусунда жарым кылымдан бери оңдоп түзөө жүргүзүлбөгөн объектлердин бири облустук Төлөйкөн ат майданы. Президент Садыр Жапаров бүгүн 30 июлда ат майдандын капиталдык реконструкциялоо иштеринин жүрүшү менен таанышты. Бул жерде жумуш кызуу жүрүп жатат. Оңдоп түзөөгө республикалык бюджеттен 40 миллион сом бөлүнгөн бул ат майданда жаңы конференц-зал, ат чабыш жолуна жана көк бөрү оюн талаасына кум төгүү, негизги трибунаны капиталдык оңдоп түзөө, жаңы 4040 орундук жана кошумча трибунанын үстүнө бастырма орнотуу, сырткы жарыктандырууну орнотуу, жаңы тосмолорду орнотуу иштери жүргүзүлдү. Өлкө башчысы капиталдык оңдоп түзөөнү белгиленген мөөнөттө аяктоону тапшырды. Себеби 31 август Кыргыз Республикасынын эгемендүүлүк күнүнө карата аталган ат майданда алгачкы майрамдык иш-чаралар өткөрүлөт. Быйыл ордолуу Ош шаарында спорттук объектлерге гана көңүл бурулбастан билим берүү тармагындагы көз жазында калган жок. Өлкө башы 3000 жылдык тарыхы бар бул калаадагы Мырзабеков атындагы Ош мамлекеттик педагогикалык университетинин жаңы корпусунун курулушу менен таанышты. Бунун негизги буйрутмасы Ош мамлекеттик педагогикалык университети Карсызылы булак окуу жайын атайын каржы эсебинен болот. Куруучулар бул Юкстрой сервис утуп алган. Сметалык баасы 3580 сом эле, ал эми 120 миллион. Кандан кийин 120 миллионго утушту. Аталган окуу имаратынын жалпы аянты 3,6 миң чарчы метрди түзөт. Ага 54 окуу бөлмөсү, китепкана, ашкана, конференц-зал жана компьютердик класс кирет. Аталган окуу жай Баткен, Жалал-Абад жана Ош облустарынын студенттери үчүн педагогикалык адистик боюнча гана окутат. Мында түзүлүп жаткан шарттарды өлкө башчысы кубаттады. Азыр эмгек жамааттын айлыгындагы болот экен ошого. Жөө, жаксасак болот экен. Анан баары сиз айткандай биз өзүбүздүн туура. Мамлекет башчысы келечекте аталган окуу жайдан өсүп келе жаткан муунга пайдалуу билим бере ала турган жогорку квалификациялуу педагогтор чыгышын каалады.